Бұл өте манилу мыйзам долбоор жөнөкөй емес, бұл өтө көп киши кеші, кишилердин жарандардың тағдырына тегізген ұшындай мыйзам долбоор болуп бұл да сөз емес. Бұл мыйзам менен біз президентке судиялық ыйгарым укуктарды бере отауыз. мен мындай айтып атам бұл мыйзам өт өтөт прагматичный ойлонуш керек конституция кайчы пикирр болобу болбойбу өте өте, өте Біздің колубузду кайрып башыбызды жулуп иши иши кылып өткөзөт да тем более колдогондор көп Бұл жерде мындай кылалы сунушту берип атам депутаттар. мен менде аяз баетовго суроом жоқ, сөйі ал мыйзам долборды жазған жоқ бұл, президенттің администрация жазған. Біріншіден, бир эле субъектке президентке сөйі ал конституциянын қарайды гарант конституция ал ә, элдин шайлоосу менен келген а вот председатель конституционного суда ал, ал президент, а, аны президент коет ал зависимый киши ошого укукту бербеш керек аны, ал ушундай эле жөнөкөй эле судья анын добушу ушундай эле тең башка судьялар менен тең и так эле понятно Ошо биз укукту берсек анда ал башка судьяларга басымды кылыш мүмкүн президентке берели бұл бір. Екіншіден болсо президентке берсек бирок эки себеп менен жаңы жагдай болуп калса туура бирок философиялык категорияларды биз мыйзам долбоорго жазбайлы урматтуу депутаттар эми мен түшүнүп атам түрмөдө мыйзамдар иштебейт танықты понятиялар менен ә, сүлөш керек эми бирок азыр хотябы конституция барды біздейін Философия категорияларды киргизип атабыз да баалуулуктар деп андай юридикалык тил эмес бул үчүнчү сунуш президентке берсек дагы бирок ужеатка аткаруу болгон ушул ә, конституциялык соттун чечими боюнча ал арызды бербесин себеби ошол ә, мисалы конституциялык сот чечими боюнча мыйзам уже чығар, чыгарылса же бир топ жогору соттордун судьялардын чечимдер жокко чыгарылса а президент эртең келип жок болбойт бул мага конституциялык соттун чечими жакпайт десе бул канча адамдын өмүрүнө тийиши мүмкүн бул соттун чечими аткарылса анда каралбаш керек экинчиден болсо бұл эле жерде ә, мачество деп атабыз Тура мейли карасак карайлы қа, президентке укукту берели менимче вот ошол ә, сунуштар менен бул жетиштүү болот да себеби урматтуу депутаттар анан дагы бир чекти коюш керек бир жолу мисалы конституциялык соттун чечими каралса президент ошол ә, сот чечими боюнча арызды берсе экинчи президент келип алып бул туура эмес кылып алды мурунку президент давайте дагы экинчи жолу карайлы деп андай болбош керек чек болуш керек бир жолу каралдыбы все ошол менен чекит хотя бы коюлуш керек эми бизде билесиз го урматтуу депутаттар дайыма эле келген президент айтат мурунку президенттер иштеген жок мен мына жыйырма жыл ичинде мен эле кылдым кылам деп кылбаган ишти мен кылып атам анан кийинки президент ушундай айтышы мүмкүн дайыма эле биз ошол менен жашап атабыз да аны соттун чечимин жокко чыгарып жүз жолу зачем чек болуш керек урматтуу депутаттар ошон үчүн мен силерге эле кайрылам да сунушт ошол сунушту колдоп бериңиздер бул жетиштүү мачествону как раз ошол жокко чыгаруу биз ушундай укукту берип атабыз эми болот мейли боло берсин бирок полностью соттун системаны кулатуу менимче бул туура эмес да урматтуу депутаттар И мы, конечно, до ушлерде, был ходу переды с Уранатоле. Достандал Павел, можно четко сейчас сказать, что вы предлагаете? Я предложил четко мои предложения поддержать, поскольку они не противоречат тому, что хочет президент отменить мачество. Хочет отменить, мы дать, должны дать ему право это, но не так, чтобы это полностью ломало судебную систему.